Бисмилля, вальхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар. Биз азыр Келечек конушу айылында Мамакыз апанын үйүндө коноктобуз. Кандайсыз, ден соолуктарыңыз жакшыбы? Ден соолук жакшы, ананайын. Өзүң жүрөсүң, иштер болуп атабы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Тынч бол. Силерге өмүр берсин, бизге мам берсин. Амин. Алыс жашагыла, узак жүргүлө, саламат болгула, сак жүргүлө, аман эсен жүргүлө. Заманыбыз хам тынч болсун, падышаларыбыз хам тынч болсун. Амин. Ооругандарга шыпа берсин, эки каттарга оңой төрөт берсин, перзент тилегенге перзент берсин, бак тилегенге бак берсин, балдарым. Сиз эми өзүңүздүн кайсыл жерде төрөлүп, кайсыл жерде чоңойдуңуз, ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Мен билбейм, тоо ташта качып жүрүп бир жерде төрөлсөм керек. Бир Кайрагач деген айыл бар, ошол жерде чоңойдум, ошол жерде жүрдүм. Өзүң айткандай, бир кара бир мектепте окудук. Ручкам жок, сыя челек, чырак жок, свет, машина жок. Бекине барып, ушу бир атынча кемпирге окуп аттым, ошону жаттап аттым берип. Кеч барып сабак алып келем, саар менен айтып берем. Ошентип баары жокту өзүмчө үйрөндүм эди. Эми жакшы эле жүрөгүмдү каптыр, дагы бияка келип дагы жаңылап таап алдым. Калган мунан кошумчалап окуп атам. Анан турмушка чыктым, 19умда балалуу болдум. 19 жашыңызда? 19 жашымда. Атам колдук эле, жакшына бай эле киши эле, бир колу да жок бир жески жесир кемпирге келин кылып берип койду. Атамдан коркуп жашап жүрө бердим. Кетем десем урушат деп. Учурдан пайдаланып бир кеңешиңизди айтпайсызбы азыркы тойлор жөнүндөчү? Тойдун эртеси дагы жашоо бар, тойдогу ысырапкорчулук, ошол бир насаатыңызды айтсаңыз жаштарга. Мен көп айтам, ысырап. Мисалы, мындай болуп атпайбы? Ошо лимузин менен ЗАГС болсо деле, араба менен ЗАГС болсо деле, эң негизги бактылуулук экен да, ошол жөнүндө бир насаатыңызды айтып өтсөңүз. Ошол энди азыр барып атабыз, көрүп атабыз, ысырапкерчилик кылат, ичиң ачышат экен, айтышканыңды кылбайт экен да азыркылар. Мен мунун кемминби, менен мунун кемминби деп. Өзүдөн өздөрү эле эки кудагы өзүн өзү кыйнайт да. Ошого отуруп алып аарыймын да. Шуну аз гана саз гана кылып эле эки бала бактылуу болуп калса мейли. Тойдон кийин Анан ажырап кеткендери хам көп да. Ону билбейт экен азыркы жаштар. Ошентип өтүп атат энди. Балдардан, кыздардан тындым, эми только небере чеберелерим калды. Чеберелер бар, неберелер бар эми. Өзүңүздүн небере кыздарыңызды турмушка кантип бердиңиз? Тойлор кандай болду, алардын ЗАГСтери? Жокчулук эди. Чалым ичет эди, өзүм кылып, өзүм нетип. Бир аскерден келчү күйөөгө кызымды берип берем, бири неме келген немеге эле кармата бердим. Атаң ичсе, менин жашоом ушул, силер өз багыңарды тапкыла деп эле бере бердим. Эч кимисин кармабай, Кудайга шүгүр, барган жерден бактап, шактап калды. Канча жашыңыздан анан намазга окуп, намаз окуп калдыңыз? Коюп, мени бала маалда окуп жүрдүм. Анан турмушка чыккандан кийин каякта окуйсуң, аякта кызмат кыласың. Кайсы жыл болду эми, көптөн бери эле кармап окуп жүрөм анан айын. Баладан калгандан кийин эле баштадым, неме орозону бала маалымда туттурат эди атам. Оозду ачып алып жүгүрүп чыгып, өрүккө караңгыда чыгып өрүк жеп түшөт элек. Сабыр кылдым, сабыр кылдым, азыр сабыр түбү сары алтын, сары алтында да отурам мен азыр, балам. Алхамдулилля. Только китеп, намаз, тахажуд, зикир, салават, ошол менин кылган ишим. Баардыгы мага көзү күйөт, сиздей жашоо жок деп. Неберелерден чыга албайбыз, биз уктай албайбыз деп. Небереям эле бакпайм, зор-зор колумда балдар, кыздар бар. Ошону менен эле жашап отурам. Ал эми Куранга келип калганыңыз боюнча айтып берсеңиз. Куранга киргеним, энди Куранга алакат кылдым. Монтип окусам эле эже сиздики жакшы дейт, эжекем мантип окусам эле сиздики жакшы десе эле сүйүнө бердим. Мен азыр айтам, сен жакшы окуй албадың эже десең ташап атсам керек эди. Алги эжекени ушул жакшы көрөм да. Келиниме деди. Бир нетин жаттап келем дагы жүрөм, ал жамаатта айта албайм да, экөөбүз чеке үйгө киребиз дагы, анан угуп берем. Жакшы эле окудумбу десем, эже жакшы окудуңуз десе эле бир сүйүнөм да. Жакшы десе эле кете бердим алдыга карап. Жакшы экенмин деп. Аңызгыча ошол эжекемдин жанымдын ар жагынан көрөм. Сени ушунчалык мени ушуга түшүрдүң, мага себеп болдуң. Эже ананы ката айттың дегенде мен кой окуй албайт экенмин деп таша берип эдим. Мунун үстү көзүм эмес да болуп көңүл койдум да анан ошол. Ушуга киришейин, ушуга үйрөнөйүн деп, анан ушу 80 жашта кирдим. Эми ушуга Кудайдан бейэсеп шүгүр кылам. Кудайга ушунчалык ыраазымын. Мага берди Кудай, Алла. Өз мээримиң ал деп жалынып сурап жүрүп, жардамды кылып, Алла мага берди да. Алхамдулилля. Альхамдулилля, ушунчалык жолго киргизгениге шүгүр деймин. Анда кичине бизге ошол Куранды далилдеп бир окуп берсеңиз, жакшы болот. Немеден, Фатихадан баштайм да. Макул, ооба. Эми тилим эмкебей калып атат карыганда, өзүң неме кыласың да, балам, мен өзүм ачып алам, бере бер. Бисмиллахи рахмани рахим. Бисмиллахир рахмани рахим. Альхамдулиллахи раббил аламин. Ар рахмани рахим. Малики явмиддин. Iyyaке na'budu va iyyake nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim gayril mağdubi alayhim velad-dallin. Аллах Тааланын 99 ысмын да жаттагансыз да. Айтайынбы? 99 ысмынан бир 15 ысым бизге айтып берсеңиз, жакшы болот. Мен Сиз айтып атпайсызбы, тахажжудтун алдында айтамын, багымдатып окуганда, намаздын алдында айтамын деп. Токтобосом, аягыча айтып коеюн, бир паста эле айтып коеюн. Ар Рахман, Ар Рахим, Ал Малик, Ал Кудус, Ас Салам, Ал Мумин, Ал Мухаймин, Ал Азиз, Ал Жаббар, Ал Мутакаббир, Ал Холик, Ал Бари, Ал Мусабир, Ал Гаффар, Ал Кахар, Ал Ваххаб, Ар Разак, Ал Фаттах, Ал Халим, Ал Кубиз, Ал Басит, Ал Кубиз, Ар Рабби, Ал Муиз, Ал Музил, Ас Сами, Ал Басир, Ал Хаккам, Ал Адил, Ал Латиф, Ал Хубир, Ал Халим, Ал Азим, Ал Гафур, Ал Шакир, Ал Алию, Ал Кабир, Ал Кубиз, Ал Мукит, Ал Хазиб, Ал Жалил, Ал Карим, Ал Ракиб, Ал Мужиб, Ал Ваюс, Ал Хаким, Ал Вадуд, Ал Мажуд, Ал Ваюс, Ал Шакид, Ал Хаким, Ал Вакил, Ал Кави, Ал Матин, Ал Вали, Ал Хамид, Ал Мухси, Ал Муди, Ал Муир, Ал Мумит, Ал Хайим, Ал Куюм, Ал Важид, Ал Мажид, Ал Вахид, Ал Ахад, Ал Самад, Ал Мукаддим, Ал Мухайир, Ал Аввал, Ал Ахир, Ал Зухир, Ал Батин, Ал Вали, Ал Мутаали, Ал Бари, Ат Тавваб, Ал Муттаким, Ал Муттаким, Ал Бари, Ал Муттаким, Ал. Мына ушундай бирөөнүкү эки тас калып калды, сабыр. 80ин айттым, 20сы калып калды. Устазларыңыз жөнүндө айтып бербейсизби? Устаздарым жакшы, бирге окуйбуз, бирге жүрөбүз. Эжекебиз жакшы, мүлайым, жумшак, каттык айтпай, эже деп жүрүп мени үйрөттү да анан. Азыр эми жаштар Куран окубай, көбүнчө телефонго кирип кетпедиби. Ошо Куран окугула, Курандын пайдалары жөнүндө айтып бересизби же алар Куран окуш кыйын деп атпайбы? Сиз мына 80 жашыңызга келгенде Куранга келип, Куранды жакшы окуп кетип атпайсызбы. Ошолорго бир эми Куран окуу кандай бир жеңил экендиги жөнүндө, Курандын пайдалары жөнүндө бир айтып бербейсизби? Айтам, мен көргөндөрүмө айтам, намаз окугула, бүгүн орозо тута турган күн экен деп жазам, олор тутабыз. Айтам коңшуларга, намазды мынтип окугула, монткиле, билбегениңе жазып ал деймин. Анан бирөөгө сабак бере албаймын, энди өзүм ушинтип кеткениме шүгүр кылам да. Сиз эми мына Ютубтан, Инстаграмдан көргөн жаштарга бир кеңешиңизди айтсаңыз. Куран окуш, мына 80 жашыма келип мен Куран окуп калдым, силер эч качан кеч деп ойлобогула, жакшылыкка дайым умтулгула, аракет кылгыла деп бир жакшы бир кеңешиңизди айтсаңыз. 80 жашка келгенде деле Куран окуса болот экен, мына мен окудум деп бир далилдеп айтып берсеңиз. Окуган жакшы экен, мен сүйүнүп отурам. Жаштар окусун, Алланын жолуга кирсин деп айтам. Энди Алла инсап берсин, ийге келтирсин, окубагандарды динге киргизсин деп тилеймин Алладан. Намаздарымда тилейм: Кудай, ичкендерге инсап бер, ийге келтир, жолго сал, өзүң динге киргиз деп. Мээримдүү ырайымдуу Аллама чексиз чексиз мактоолор болсун, шүкүрлөр болсун. Мухаммед алейхисаламга, сахабаларыма салам салаваттар болсун. Үй ичиңерге тынччылык болсун, жакшылык күндөр болсун, кетпес дөөлөт берсин, кең пейил берсин, узак өмүр берсин, улук ырыскы берсин. Тени жаныңар сак болсун, өмүрүңөр узак болсун, ишиңер илгери болсун, жолуңар ачык болсун, келечегиңер кең болсун, мартебаңар эгиз болсун, жүзүңөр жарык болсун, сөзүңөр өтүмдүү болсун. Кайда жүрсөңөр, Алла сактап, Алла колдосун, тапкан туканыңарга берекет, пайыз берсин. Мени сыйласаң, сени Алла сыйласын. Баардыгыбызды Алла Таала өз мээримиге алсын. Жакшы эле күндөр болсун, заманаларыбыз тынч болсун, падышаларыбыз тынч болсун, ооругандарга шыпа берсин. Алла Таалам перзент жокко перзент берсин, бак тилегенге бак берсин, бейкаттар кеңдерин оңой төрөп берсин. Эли журтубуз, бала чакабыз, колу коңшуларыбыз менен жакшылыкта, тынччылыкта жашап отурайлык. Айланайын, кубатым. Алла өз мээриме калсын, баардыгыбыз өз мээриге алып, каталарыбызды, күнөөлөрүбүздү кечирип, пейиштин пырдабыз жерден насип кылсын, пайгамбарым шапаатынан ата кылсын. Ушу кылган дубаларыбызды Алла Таала дарбойдо кабыл кылсын. Раббана атина фид дунья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва кина азабаннар бирахматика я архамар рахимин.